И мына вагонду алдыргыла, макулбу? Мына вагонду алдырып туруп, отхозго чакырып туруп айткыла, тетягын эле тазалайлык. Алдырып туруп, өзүбүздүн жарандар эме тура турган жер жок, булар курушуп алыптыр. Тургундардын бир дагы сантиметр жерин алган жокпуз, бул баардыгы кызыл сызыкка чыгышкан да. Госакты жок могул жерге, мен сизге гарантия берем. А ушунчалык болсун, аны алдырып койбопсуң. Баштаң бүгүн. Жок, мындай да. Өзүнчө, ажеке, өзүнчө мына жер силердин жериңер эмес. 50 сантиметр мондай тротуар болот, анда лучше жасабаш керек. Мунучу биз канча раз перерасход кыласыңар биздичи. Силер эл сурандыңар, жасап бергиле. Мына биз келдик, ооба. Анан жасаганга жараша мыйзамдуу, сонун кылып жасаш керек. Анан менин үйүм бар, мен заборум ала албайм, мен үй салып, андай иш болбойт. Бул второстепенный маселени өзүңөр чечкиле да. Анан арыңардан мен тазалаймынбы? Выбор болот го, шайлоодо гана эле. Керек. Пайдабыз болду, одан башка эч канча жолу айттык, эч ким кылып берген жок. Шайлабай койгула да. Мырзахматовго айтпайсыңарбы? А? Аренда. Канча төлөйсүң аны? Мэрияга. Мэрияга. Бизге бул немеге? Жок, канча төлөйсүң? Жок, канча төлөйсүң? Төлөбөйт. А, все, түшүндүм. Айтты, мага техникаң да кереги жок деди. Балдарың да кереги жок. Биз өзүбүз чогулду маале, чогулуп өздөрү бузуп алды. Анан бери силер бири бириңерди укпайт экенсиңер. Так, хорошо, урматтуу жетекчилер, азыр могу Төлөкө менен жогору басабыз. Бул жерде элдер баары суранды, тротуар жок депчи. Тротуарды карап, тетиги убакыты жетишинче басабыз, анан калганы күндө эметип кете беребиз. Качып мына жактан. Адамдар кичинекей спорт Ошол жак. Бул көчө Жоламанов көчөсү. Бул Жоламанов 85 жылдык болот. Билем. Биз тетиякта парк даярдап атабыз. Так, могул жака дейсизби? Ооба, мына жерде адамдар өтө турган жол салып койсок, жакшы болот эле. Болот экен. Ошол. Болот. Так, Оңой болот. Жаз, жазгыла. Эң туура болот. Могул жерде где бир 20 болобу? Ооба, болот, адамдар өтө. Мына жерден өткөндө аяк Ооба. жол кылып койсок, жакшы болот. Эң туура. Все, болду. Тарабына болсо дагы. Я. Бир тарабына болсо. А, бир Анан убактыңыз кандай? Мына жака ham түшө турган жолдор бар. Автодорожник мынасы бар. Ошолорду ham көрүп койсо, жакшы болот эле. Я. Абый Кабыл көчөсү бар эле да, бул жерде аксакалдар биз жолдорду бир мектеп салынганда грузовой машиналар келип жолду бузуп коет. Бул жака кампус курулган. Ошол жерде бүт стройматериалдар, чоң машиналар ташып, жолдор тытылып кеткен. Илгери аябай жакшы эле. Жакын элеби? Жакын эле. А, Частный эме. мектеп бар бул жерде. Ай, эме. Илгери автодорожник деген Замир санаторий болгон. Мыналар чыгып тур, мыналар чыгып тур. Карагыла, макулбу? Расширение болсун. Эмне маселе бар биякта? Бул жерде ушул мына каналдын боюн балдардан ооп сетка менен болсо тосуп берсе экен деп да элдерден. Ооба, бул суу киргенде аябай эле коркунучтуу болот да, бул аябай коркунуч. Бул сбросный канал да. Анан ошол жол. Мына жерде автодорожник санаторий. Мына второстепенный жолдорду кийин, шашылыш жок бугачы. Так, мынау магазиндин могу чыгара. Могу карагылачы. Мына каналдын боюна түштү, каналдын. Ай. Карап. Так, мына караңыз. Каналдын боюнда турат. Ай, могулар эмне болгон эме? Азыр бул жерде расширение кыла беришибиз керек. Ооба. Могуну көрдүңүзбү? Прямо каналдын боюнда турат мына. Мына кара. Могу эмне болгон канал бул? Кара, толуп калып турго. Бул кайрыма эле баштачы. Бул жерде суу эме кылат эле да, мына үлүштөн чыккан суулар ушул менен чыгат эле. Азыр бияктан суу азыраак келип, азыр уже мындайча айтканда уже почти иштелбей калды. Биз азыр сунуш берип атабыз, ушул жерге остановка депчи, ылдыйга. Жок, зачем? Мына керек да, бул селотводной керек да. Наоборот, ачыш керек бул жерди. Ачыш, аркасын ачып. Так, өткөндө мен эмени чакырдык болчуга, водхозду. Ким бар эле? Сиз бар белеңиз? Я. Чакырып, мынаны көрсөтүп эле. Тазалайлы могу. Кыртайт анан суу келсе, мына чайып кетет да үйлөрдөчү. Так, и мына вагонду алдыргыла. Макулбу? Мына вагонду алдырып туруп, водхозго чакырып туруп айткыла, тетягын тазалайлык. Арыкты, макулбу? Ушул остановканы мояка курса болбойбу, мында кичине ичкерine киргизип, кара. Кара, могу мына куруп алыптыр. Могундагы мыйзамдуулугун карагыла. Могуларды алып туруп, мына могу жерге койгула заправка, эменичи, остановканы мына. Могу жерге койгула. Ооба, могуну алдыргыла, мына кара. Алдырып туруп, өзүбүздүн жарандар эме тура турган жер жок, булар курушуп алыптыр. Могуну алгыла, түшүндүңөрбү? Эме, могу магазиндагы эмесин карагыла. Документи бар бекен, макулбу? Могулар баардыгычы, могу магазин, тетигилер баардыгы биздин жерде отурса керек, муниципалитет. Же госактылары барбы? Тактайлы. Документтери бар. Бир көрүп берсе. Сиз билбейсиз документтерди. Сиз офистен чыкпай отурсаңыз, каякта билесиз документтери бар деп? Каякта документ бар? Забор чыккан. Могу чыккан, көрдүңбү? Тротуар жок, лоток жок. Мынандан баштап кетип бир 3 метр, либо 4 метр, мына кара. Көрдүңүзбү? Эме лоток, тротуар. Же кичине расширение болот да, жок? Ооба, мындай кылыш керек: лоток, озеленение, анан тротуар. Ошондой кыл. Озеленениеден кийин запас болот, расширение керек болгондо. Все, ошондой кылгыла. Карагыла, ушул жер, бул элдин суранычы булчу. Так, мына көрдүңүзбү, мына? Мына ал столболар, ГТС'нин столболары да. Почти. Сиз кимсиз? Айылдын тургуну. Мына көрдүңбү, мына жерге чейин. Мына. Вот, көрдүңүзбү? Ушул жерге чейин. 5 метр бекен? 5 метр экен. Мына ушундан кетсе, отличный болот. Азаматтан көрдүңүзбү? Кадамдаңыз канча экен? 5 чыгабы тетиги обочинадан баштап? 5 метр эле, 5 метр жылдыгыла, макулбу? Ошону эме болот. Эки жагын тең карайбыз да. Эки жагын тең турабыз. Бул кийинки перспективный жолго да жакшы. Ооба. Азамат Канович, көрдүңүзбү муну? Мына үйдүн створу, мынакей ушул линия застройки. Как раз ушул үйдүн эмесин алып кетесиңер, макулбу? Бир жагыңсыз жүргүлө, жигиттер, бир жагыңсыз, бир. Так. Жаныбек эке, сиз көбүрөөк ушул жерде болуңуз эми, түшүндүңүзбү? Ооба. Бүгүн ушул жерде тетиги айыл башчыны, активист балдарды алып, архитектор келет, балдар келет, ушулар менен чогуу бирдикте иш жүргүзөбүз, түшүндүңүзбү? Ооба, снос боюнча. Булар элдер өздөрү суранып атат. Бул биринчи. Экинчиден, биз бул жердеги тургундардын бир дагы сантиметр жерин алган жокпуз. Бул баардыгы кызыл сызыкка чыгышкан да. Түшүндүңүзбү? Ооба. Ошонун түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек да. Архитектура немесин коюп берсе эле, биз ошол боюнча алып барып. Ооба. Көрдүңүзбү, тетиги үй створ. Наркы үй. Столбар телекомго дейм, а? Ушуларды алмаштыр деш керек да сразучу. Ооба, жол башталган сразу алмаштыр деш керек да. Жолон Мамытов атабыз ушул айылдан болот экен да, а? Именно ушул айылдан болобу? Ооба. Мына көрдүңүзбү, тетиги мынакей. Эски орду, ооба. Биз булардан 1 метр дагы сураган жерибиз жок. Бир квадрат. Так, мына второстепенный көчөлөрдө биротоло карап өтө бериш керек. Макулбу? 7 метр чыгып тур, 8 метр чыгып тур. Створунан көрдүңөр мына. 7 метр чыкканбы? Ушундай бар. 7 бар, а? Бул жер илгери өзү жерден да өзү заборсуз жол, баягы сквозной эмес, тупиковый болгон үчүн жол өзү негизи илгертен тар да. Бул кичине кененирээк болуптур, а? Ооба. Ипподромдон наркы үстүнөн айланып Эшматова, а? Ооба, Эшматова менен ипподромго. Ооба. Если альтернативный жол болсо, ошол жака орнотулат да. Ооба, лоток, тротуарды койгондо остановканы карайбыз. Остановка. Ассаламу алейкум. Аба, кандайсыз? Ден соолук жакшы, жакшы. Жакшы, рахмат. Ассаламу алейкум. Кандай, жакшысызбы? Сиз жакшысызбы? Ишиңизге ийгилик. Кандай, саламатсызбы? Сиз жакшы. Ассаламу алейкум. Кандай, туугандар? Кандай, жакшысыңарбы? Кандай, туугандар, жакшысыңарбы? Жакшысызбы, тынчпы? Кандай, туугандар, жакшысыңарбы? Сиз жакшысызбы? Башыңар тынчпы? Кыйналбай атасыздарбы? Аба, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Иштер жакшыбы? Бала чака тынчпы? Иштер жакшыбы? Баары жакшы. Өткөндөгүлөр баарын эме Ал боло элек. Я. Боло элек. Эмне боло элек? Сиз айткандай болбоду да. Кандай болбойт? Мен айткандан да жакшыраак болдубу? Жок, эмени ФАП боюнча да айтып атасыз. А, ФАП боюнча. Жок, жанагы элдерди жардам. Ой. Баардыгы дуба кылышты. Мечитте да дуба кылдык. Ооба. ФАП боюнча өзүңөр баштайсыңар дагы. А? ФАП боюнча сүйлөштүк го, өзүңөр инвесторуңар бар го. Жана өзү Бар дедиң. Жок, бар. Бирок эртең прием, баягы документациясы боюнча сага жол барсак, ал прием кылбай койдуң го. Жок, мен жок элем болсо. Мен силер баштай бергиле стройка. Жок. Мен параллельно бүтүп жүрөбүз аны. Маселе жок, мына. Аны мындай, бизге мындай деген ответ болду. Бул 3-4 айсыз башталбайт деп. Эмне, ким айтты? Эме, ким айтты? 3-4 айсыз башталбайт деп. Так, эме уместеби, Максат? Жок. Бүгүн баштай бергиле, ооба. Ооба, бүгүн баштагыла. Баштагыла, бүгүн баштагыла. Урматтуу мэр, мына жерде мына мост бар эле, биз көрүп койсоңуз. Эмне бар мостто? Баягы бирде сизге жолукканда проектиси боюнча айттым эле го. Азыр ошол эмеси бүтпөй атат да. Жанагы проектисичи. Себеби кичине бир эки нерселери бар экен дейт, ошого бүтпөй атат. Спонсор бар деп аткан укматсыз да. Документ проектисин бүтүп берсеңер эле баштайм деп турат. Адам өмүрү өтө эме, кооптуу жер да. Көп адам өтүп жерде. Жол бияка суу келбей калып, машина бияка түшүп кетти. Чекесин да кылыш керек да. Жылына бир эки үч адам. Бул жерде өтө көп чоң нерселер болуп атат. Мына ушул жер көпүрө неме болсо, анан мына каналдын боюн бир каратып берсеңиз, ушул жакты тостуруп алсак, Төлөкөнүн бүт баардыгы ушул жерден алып түшө турган болду. Жаш балдар жылда ушул жерден өлүм менен эме кылат. Беш, алты, жети, сегиз адам көбүлөр ушул жактанчы. Муну кандай керек муну? Могул жерде мектебибиз бар да. Келатып эле ошол жерден жаш Мост балдар. Подпоркалар даяр экен. Эме эле отургузуп эле чоңойтуп берсек. Жок, мынаны эметели. Азыр эми бул ал үчүн до конца тосуш керек болот да. Могу көпүрөнү чоңойто бербейликпи? Э? Көпүрөнү чоңойтуп, мына колдон келген ишти жасайлы. Азыр эми кашаады ограждение десек те, до конца тосуш керек. Жок, былтыркы немеде өзү сөз козголду эле, 50гө 50 болсо деле, ушу эл калганын жарымын неме кылып, жарымын мэрия кылып кошкон жылайлы деп. Мейли, Эми мейли. до конца тосуш эмес, мында кооптуу жерлерди, адам өткөн жерлерди. Баары эле кооптуу экен да. Эми Баары эле, а, Жигиттин баласы өттү да. Шакабыздын баласы. Жок, түшүндүм, баары эле кооптуу экен да, аны до конца тосуш керек. Жок, эми ошол жактан жактан могул жака чейин эме болсо, себеби мына ол жактан мектеп өтө көп. Мейли, анда неме, айыл өкмөт. Анда эметели, кош каржылоо болсо жасайлы. Так, ооба. Сетканы Мына көпүрөдө спонсор барбы жасаган? Спонсор эме деди, мына жерден эки машина өтө турган и чекесине тротуар менен жасап берем, мага проектисин Жаса. бүтүп берсеңер болду Боюнча деди. баштаганбыз, сүйлөштүк, экспертиза, могу жол резкий бурун болуп калат экен, бияка жылдырып туруп А? жасайбыз деп. Биз жасап берсек, спонсорлор бар. Бул тез бүтүр, тез бүтүр дагы бер. Ошонун проектин кылып, бул жер биз элде эле өзүбүз жөн Вот, турбайбыз. түшүндүм. Тез бүтүрүп бер. Так, эме боюнча. Жок, бул жерге калан тазалаганга машина керек болот да. Машина эме кылат, каналды донатор. Жок, бул жерге болбойт. Ооба. Бул жака эмеге, тротуарга эме жок. Ооба, бул жерге болбойт. Себеп дегенде, бул жерде канал тазалаган техника жүрүш керек болот да. Нар жагын алып кетейик, же болбосо нар жагына, же болбосо бери жагын кичине узкураак кылып алып кетиш керек. Эртеги прием кылат. Приемдун кереги жок, баштай бергиле. Мына мен турам, баштагыла. Чакырыңыз, баштагын. Эме замыр. Госакты жок могул жерге, мен сизге гарантия берем. Ал ушунчалык болсун, аны алдырып койбопсуң. Же тийбей эле койбопсуң сен өзүчү. 50 сантиметр жылдырабы. Жок, наркы үй турат го, ошонун ары жагы, бери жагы муниципалитет. Так, архитектор. Мына кадамдаңыз эле могул жерден. Тет үйдүн бурчуна чейин мынакей бар. Ошо үйдүн бурчунан ары жагы эмелердики. Эй. Я. Вот 5 метр могуну алыш керек. Тет үйдүн сторону неметиш керек. Тиги забордучу. Ассаламу алейкум. Кандай? Жакшымы? Ажым, чалсам албадыңыз. Кандай, жакшымы? Чалсам албадыңыз. Ажеке, кандай, жакшымы? Өзүңүз кандай, жакшымы, ажым? Ассаламу алейкум. Ажеке, кандай, жакшымы? Мына ФАП, түшүндүм. ФАПты баштагыла. Кана абаматы, кана аба каякта жүрөсүз? Ким эле абаматы? Эме. Атыңыз ким эле, аба? Шарип. Шарип аба. Баштаң бүгүн. Жок, мындай да. Башташ үчүн биз жанагы инвесторго проектин жөнөтүшүбүз керек болуп атат да. Проекттин жок болуп атат. Сиз даярдадыңыз эле го проект. Жок. Спонсор даяр. Проект жок. Проект жок. Так. Өткөндө сиз эмеге, Замир кана? Замирге айтпадыңыз беле? Мына документация иштерине полный жардам бер, эртегеден баштап деп. Биз эртеси барсак, болгон жок. Ушул жерде эле беребиз проект. Так, эме кана? Жер чечилген беле? Чечилген, болду, бүткөн бул. Чечилген. Акыл. Мына мен контроль кылам. Бүгүн средабы? Ооба. Так, суббота күнү аба проектисин бер, даяр кыл. Ага чейин аба бузуп даярдай бергиле. Бул эме да, муну көчүрүп кетебиз. Мен мына эмелерге дагы айттым, жанагы ФАПта иштегендерге дагы. Айтсаңыз телефондо. Бул финский айтырачы. 552. Так, эмне кой коеюн? Мына зеленый зонасы жок кылып туруп эле, мына тротуар кылып берсе деп туруп элдер суранып атат. Баардыгы мына кара, ушу мына 5 метр ушунча болсо, а мына баардыгын забор, бир дагы үй калбайт экен, баардыгыныкы кетет экен да. Ооба, барып кетет. Ошого суранып атат. Зеленый зона жок кылып, мына 5 метр мына жол. Өзүнчө, ажеке, өзүнчө мына жер силердин жериңер эмес. Силердин жериңер наркы эмеден, үйдүн нары жагы силердики. Могу элдин жери. Неме, мэриянын жери, айыл өкмөттүн жери. Бул эми мына 60-жылдарда, 50-жылдарда. Эми канчанчы жыл болсо деле да. Канчанчы жыл болсо деле, мына жерде сен эме, генплан каралган, жол бар, мынакей сен расширение боло турган болсо, наракка жылыш керек да. Мынабу Толкун ажы айтып атат. Мына заборду бузбай дейт. Анда болбойт. Заборду бузбасак болбойт. Анда бизде бир 50 сантиметр мондай тротуар болот. Анда лучше жасабаш керек. Мунучу биз канча раз перерасход кыласыңар биздичи. Мына Саргачы көчөгө баргыла. Аксакалдар өзү чогулуп алып, өздөрү бузуп атат. Как раз мына 9-майга ошол жерде жанагы аксакал бар, Саргалчиев аксакал. Согуш мезгилинде танка сатып берген экен. В честь него ошо жолу 9-майга ачабыз. Аксакалдар өзү суранып атат. Анан була Толкун ажы айтат, могуга тийбегиле. Анда кандай болот анда? Болбойт да. Анда бул жасай турган болсок, алыш керек баардыгын. Болбойт да, жок, макул. Мына үй сөзсүз бузулат бул. А как это? Анда жасабай эле коюш керек. 7 метрде баягы биз барганда элдер менен чогуу ошого келишкен элек да. Ошол жерде мына 1 метр бордюр, 1 метр лоток. 50 сантиметр, 50 көрдүм бузган жер. 50 сантиметр бузуптур. Кандай, улум, жакшысыңбы? 50 сантиметр бузуптур. Баш иштесе ошондой кылабы эле. 50 сантиметр буздуруп коюптур. Буздур 2 метр, 3 метр киргиз. Мына кой, баары чыгып кеткен мына. Мыналар баары чыгып кеткен мына. Мына көрдүңүзбү? Почти канча чыккан мына. Тетиги үйдүн створу болуш керек өзүчү. Мына. Канча? 7-8 метр чыгып кеткен мына. Бул кантип тротуар болот? Шаруаба. Берге тротуар болбойт, аксакал. Мына жылдыш керек, мына забор нары жака бери дегенде 5 метр жылыш керек. Бери дегенде. Эми анда башынан баштап до конца жылышкан. До конца жыласыңар, ооба. Кандай сапа? Саламатсызбы? Саламатсызбы? Жакшы. Агай, биздин бир проблема. Бизге суу керек. Поливнойчу. Мына ушунча бир 200дөн ашык көчөттөрүбүз бар. Анан клубника эккенбиз. Ооба. Анан Суунун башысыңарга жок, суу жок. Суу ошо алчы биз өзүбүз чыгарганбыз да, ал жерде турбага суу жетпесе, суу чыкпайт. Ошондуктан сизге бир нерсени көрсөтсөм, кичине эле жардам берсеңиз, келип калат эле. Көрсөт. Көрсөт. Мына биздин баягы бүтпөй калган кошумча здание мына. Эмени. Ооба, билем, ооба, билем. Билем, ооба, билем. Айтың, кичине жерди көрсөтүң. Мынау да кызыл сызыкта турат мына. Баба жылыш керек да. Азамат Каныбекович. Кызыл сызык турабы? Туура, тротуар салыш үчүн баары кириш керек. Жок, мыйзамсыз да булар баардыгы. Мына тротуардын үстүгө салган. Ошол Жеңиш ака, мен бул мени мына азыр мына лоток болсо, бизге мына тротуар. Жок, нарагыра сала бербейт белеңиз. Мен түшүндүм. Буяка мына отделенияны буяка кылып берсеңиз, кичине болсо ана элге, мына жерде үйлөр барлар бар. Жок, хотя бы заборду албаса болбойт бул сиздики. Төлөкөндүн эли илгертеден эле ушу шаардын али мамлекеттик иште эле иштейбиз да биз. Анда мамлекеттик иште иштесеңиз, монда салбаш керек эле үйдү, көрдүңүзбү? Допустим, ачың мына калитканы. Мына. Мына заборду алышыңыз керек мынакей. Заборду алам. Ооба. Заборду алып, мынаны балконду алыш керек мынакей. Көрдүңүзбү? Балконду алганда анан болот. Сиз заборду мынандай алып кетсеңиз, еще более-менее болот. Мына. Ошо мынандай кылып бергенде он кемпирине жашайт, 91 беладачы. Эми 100гө чыкса деле да. Мисалы үчүн да, ака, кичине али райым менен. Ооба. Мейли. Эми өзүңөр карагыла. Мен Магачы, Шарып, мага, бизге жасабай койсок жакшы. Жасабай койсок бизге жакшы, мэриянын акчасы чөнтөккө калат, башка жумуш жасайбыз. Силер эл сурандыңар, жасап бергиле. Мына биз келдик, аба. Анан жасаганга жараша мыйзамдуу, сонун кылып жасаш керек. Анан менин үйүм бар, мен заборум ала албайм, мен үй салып, андай иш болбойт. Заборлорду алабыз, аке. Ооба, андай иш болбойт. Эми сиз баягы эме кылсак. Ооба, тез тез сүйлөң, азыр жумушка карашыбыз керек биз дагычы. Тротуар боло тургандай кылып эле жылдырбайлыкпы, ала турган заборлорду алып. Ооба, кийин бул дагы расширение болот, көрөсүз. Кудай кааласа, мына бир 20-30 жылда сиз бир 90го чыгып каласыз. Ооба. Могул жак самый престижный район болот. Бийик үйлөр түшөт. Анан дагы жылдырабыз. Анан майли, аке, ондо жылабыз. Көрдүңүзбү, мына үй вообще мына кызыл салган. Караң, мына, ооба, мына тротуар да мынабычы. Мына тротуардын үстүндө турат. Мына караң, мына. Мына. 5, мына берги чейин. Келиң, Шарбова. Мына тротуардын үстүндө турат. Ну что ему скажешь? Туура. Мына тротуардын үстүндө турат. Эми баягы алына тургандарды албай, подряд алышка. Мына кызыл линия турат алар деле. Мына баары кызыл линия турат да, мына. Мына тротуардын үстүндө салынган үйлөрчү. Булар вообще мыйзамсыз. Бул өзүнүн эмеси, территориясы нар жакта. Азыр мына жерин көрөбүз. Мына көрдүңүзбү, мына? Мына. Эт үйүнүн створунан турат. Булар баары кызыл сызыкта отурушат да. Мына көрдүңүзбү, тетиги сиздин үйүңүз, бери жагы сиздин жер эмес, ажеке. Бул жер баардыгы муниципалитеттин жери. Нар жагы сиздин жериңиз. Мына пристройканы полный алыш керек. Ошондо тротуар болот. Мына көрдүңүзбү, мына заборуңузда жыгылайын деп калыптыр уже. Эжеке, көрсөтүңүз. Ооба. Кышын жайы суу агат. Ушул жерге анандай бир кара труба коюп туруп, анан мына жерден мына жерге дайнайт. Ошого тең азыр бир бирден болду. Эмне мындай канда мына труба турат го. Суу көбөйгөндө мектеп жака суу барат да. Мына трубанын уровенин көмгөндөчү. Анан суу аз болгондо мектепке суу барбай калат да. Мынабу труба иштейби? Иштейт. Ушул мектепке ушул эме труба менен барат да. Болду. Анан жерге мынандай кара труба койгула. Анандай ошол жерден сууну алып өтүп, мына эже. Эжеке, мына бар экен го трубасы. Жок, агай, олчу мына суу августтан кийин суу азайып калат. Мен түшүндүм, ошого уласак чыгат да. Жок, чыкпайт, агай. Жок, эме дейт. Түшүнбөй атасыз, акыркы улап берейин деп атат. Ошону чыгарып туруп эле нарагыраак чыгарып койсо кете берет. Азыр ошо тетияка труба уласа чыгабы суу? Азыр мынаны ылдыйраак түшүрүп бергиле деп атат булар. Бул проблема болуп кетет. Жок. Азыр аяктан эле труба коюп, жок, тетиги труба мынага уласа бияктан суу чыгабы? Жок. Мынанын үстүнөн. Үстүнөн эле бияка алып түшүрүп койлу дейт. Анан суу аз болгондо ошол жактан иштете беребиз деп атат. Мейли. Ушунун үстүнө бир труба. Болду, эжеке. Тетиги суудан мен сонун Калматовичке тапшырма бердим. Мына жака суу алып өтүп берип коесуз, макулбу? Мынандай тартасызбы? Баягы жерге чөгүп туруп, эме суу кетпей калган да түбүнөнчү. Мына жерден суу өтпөй калат, анан жерден тазалагыла, Жаныбек аке. Сиз неме мап тазалап берет. Айыл өкмөт, сен тазала. Эме, сен ишиң да ушулчу. Чакыр балдар тазалап, сиз тазалаңыз, Жаныбек аке. Техника жок болсо тап. Мына айыл өкмөт турат го. Эми бул второстепенный маселени өзүңөр чечкиле да. Анан арыңардан мен тазалайынбы? Ит оңолбой келет да. Жаш балдарыбыз болотодо чейин. Ар жагы ак бурат, э? О, мелистин немеси, дачасы болуп калат. Баягы кече келдиңиз эле го, ошого келгенде. Ошонун түшүндө да почти. Ушул жерден каттайт машиналар постоянно өзү. Мына жолдун аягынан башталат ушул тар көчөдө. Балдарыбыз эки бут менен келет. Менен алмаштырып ол мектептер ушундай талап болуп атат да, себеби дегенде бүт улай кечип келишет да. 200гө жакын окуучу келет. Болду, азыр карайлы. Эмне кылыш керек? Жол тегиздеш керекпизби? Жолду кеңейтиш керек. Кеңейтип туруп, анан үстүндө азыр барганда көрөсүз го. Айырма деген чоң каналыбыз бар эле. Ал толуп кеткен да. Мына азыр иштебей калган. Суга суу бизге жетишсиз. Мына жактан бизге жетпейт суу. Мына да чыгып кетиптир, карачы. Муну эсептесеңиз эле көрүнөт. Тетияка чейин алып койгула мына, кара. Мына эски линия эмеси. Ооба. Канап жолго чейин чыгарып койгула. Линиясы аябай кичинелеген да, эмеден арыктан наракка где-то 80 сантиметр болуп калган да, 1 метрге жетпеген. Госакты менчи. Мен дагы жерим 6 сотик эле документально. Анан өзүм жери чыкпаганын ичкери дагы 1,5 метр жылып туруп эме кылганмын десеңиз. Баягы жерим где-то 5 сотикке. Мына булар баары чыккан да, көрдүңбү мына. Могулар чыккан, могулар чыккан баардыгы. Койчу. Көчөбүз негизи баягы мындай выбор болот го, шайлоодо гана эле керек. Пайдабыз болду, одан башка эч канча жолу айттык, эч ким кылып берген жок. Шайлабай койгула да. Сизди күтүп отурдук эми ошончо. Биздин жол анан. Кара, мына вообще мына кызыл линия чыгып алган. Мына жерде селотводный биздин эмебиз бар эле, канал. Илгерки. Бүт толтуруп толтуруп кеткен. Полный мусор болуп, өтө чоң каралбай. Өтө чоң болчу. Өтө чоң болчу. Киринчик да бул жерге даже. Убагында кирип жүргөнбүз жаш кезибизде. Караң эми арыгам калган жок. Селотводный да бул. Бул кайсы канал? Сууну карасаңыз. Бул кайырма. Кайырма. Үлүштөн чыккан пайнап суулар ага турган эме да. Бизде ушу жанагы эмеге барбайбы, роддомго? Бул роддомго барбайт. Курорт жанагы автодорог, частный школалар ошонун жанына барат. Так, эмне бул жерде арык казыласы? МЧСке бардым десеңиз. Анан МЧСтин техника жок деп калды. Ушу башынан аягына чейин тазалаган. Бул жерден башталат да, көрдүңүзбү? Жолдун тардыгын, урматтуу мэр. Встречный машина келсе сөгүшүп урушасың ошо постоянно. Жерде машинаң чыйлайт болбосо могу бурттар. Теске болот, вообще күн эрбейт да. Нары жок кылыш керек да, вообще эле алыш керек. Сол жак караң. Жөнү турат. Бир машина караң батат. Эки машина басып кылыш керек. Мына биз анклап болуп калабыз. Мына ушу менен суу бар эле да. Азыр биз мону ала албайт экенбиз. Аракта канал болсо кандай болот? Бул жакта да бир аз-маз жерибиз бар эле. Убакыт жок азыр. Жок, биз жактан эртең келем, ооба. Мияктан чыгып кетет да. Ошол эртең келем, ооба. Мына элдерин көрдүңүзбү? Алиги таштанды. Каналдан тил эле расстояние бар. Мына жерден. Илгери кайырма жол. Мына жерден. Жерден чыксаңыз эле. Жерден сизге сол түшүнүктүү болду. Канал жоголуп кетти да бул жерде. Мына 2-3 кал болгон. Бул жерге эч кандай документтер эле берилген эмес да бул. Бул жерде чоң арык эле. Бу жерде андатырлар болчу эле. Канал эле, балыктар кеңир болчу эле да. Үйлөр салынып кетти мындай болупчу. Мына арыктын ордуначы. Мына туюк болуп кетти. Анан биз пайнап суу ичебиз. Пайнап суу барат бизгечи. Өтө кыйын да акыбал. Анан бак болду, анан биздин бактарыбыз өтө өтүмдүү да, даамдуу болот. Себеби дегенде элдер өзүңүздөр чогулуп айтып түшүндүрүп мына тазаласаңыз. Биздин эме түшүү жетпейт экен да. Бул мамлекеттик деңгээлде да. Мойну жолго киргенибиз менен мусор болуп мондай. Айыл башы жакшы бизге освещение алып берди кичине. Бул азыр бүлүк сонун болуп калган мына жолдунчу. Мына үй мыйзамсыз. Вообще жөнү турат. Куруп алган. Үлүштүн ордуна куруп алган. Ал жерде дагы бирөө бар. Неменин үстүнө эле, кайырманын үстүнө эле куруп алышкан. Азыр биз наркы канал иштебесе, жолду кеңейсек болот экен. Канал кереги жок наркы каналдын. Жок, ол кайырманы кылышыбыз керек да. Кылышыбыз керек. Ончо өтө чоң эмес. Алды жактагылар суу барбайт да бизге. Мына учурчу. Ушундан суу ичесиңер. Кантип ичесиңер? Суу жок экен канал. Жок, пайнап суу чыгат, наоборот. Биздин эгиндерибиз биякта дагы көп көрөсүз азыр кетип атып. Жол менен агып атат да, сел токтолуп. Жол менен агып атат. Бул сел айтып толуп калган. Салам алейкум. Жакшы, башка жакшы, албай атасызбы? Аха. Караң, нөл да, эчтеке. Бул жерден каерден кеткен эми арык? Мынанын ортосунан кеткен мына. Мынанын үстүнөн караң. Бул эмне даже айдатып алыптыр. Мынанын үстүнө кеткен. Бул жер ар жакта да көрдүңүзбү? Жер үлүш жерлер кирип кеткен уже. Мына жакчы. Мына жерден эски кайырманын немеси. Канал. Мына талдар турат, талдар мына. Талдын четинен. Мына суунун чети мына болгон да мына. Мына анан кетип, ой курулуп кетти. Ошондо бирдеке да эми все равно. Сонбек Алматович. Сонбек Алматович. Мынанын кайнаптарын караң. Ошо айт. Сиз азыр эме менен келесиз. МЧС, сиз өзүңүз ватхозду алып аласыңбы? Ватхоз өдөн. Жок, моунчу каналды ким бурат? Ватхоз кошуп беребиз. Каналды водхоз карайт да. Селоотводной да. Үчөөңөр келгиле. Келип дейт, тияктан баштай эметкиле. Мына маселе, үйдү алыш керек болсо алабыз. Могу үйдү алыш керек болсо алабыз дагы, мына каналды эметип туруп, даярдагандан, канал даяр болгондон кийин эмеге айтсаңыз, мага айтсаңыз, мына жолду кеңейтип, сонун асфальт эметип, шагыл төгүп тегизе беребиз. Мырзахматовго айтпайсыңарбы? Так, мына арыктын үстүнө куруп алыптыр, а? Арык мындай келиш керекпи? Ооба. Эски арык экен. Мана. Эми көрдүңүз да. Түшүндүм. Арык бар экен, Ооба, түшөт. Бул нар жактан пайнап суу түшөт да? Пайнап түшөт мына жактанчы. Так, эмени оборона. Оборона. Улан. Мына көрдүңүзбү? Мына суу ушул экен канал. Ушу канал тияка чейин барыш керек. Түшүндүңүзбү? Жерки орду будан да чоң. Биягы дагы ошондой эле. Бияктан сел түшсө бияка ашат. Эй. Азыр могу каерге чейин болдубу? Эмеге арык, а? Арык ушунча кеткен. Арыкты ачабыз, все болду. Мына кичине кеңейтиш керек, мону алыш керек болот, жигиттер. Мына ал жак забор чыгып кеткен да. Ооба. Мына ал жак. Өзү граница бар. Акы үй менен Ооба. Мына үй бар. Мейли. Мында бир көрөсүз, ал жерге чейин эле. Ооба. Анклавбыз, эч ким келбейт. Шайлоо гана керек. Шайлоо гана келет. Бир нерсени айтып коеюн. Электрик боюнча мына кече жакында эле койду, бул да чала коюлган. Урматтуу. Мына жарым жагы коюлган эмес. Бул жакта коюлган эмес. Мына көчө главный жерлерди койду. Жердин эмесин көрсөңүз. Көпүрө бар бул жерде? Бул баягы Мелис Мырзахматов өткөндө келдиңиз го. Ошол Мелис Мырзахматов курган ошо көпүрөнүчү. Могу үй ким экен? Мына алган балам мындай чыгып кеткен. Калганы илгерки боюнча турат. Мына кеткен, муну алабыз деди. Мына чыгып кеткен. Мына карагыла, түшүндүңөрбү? Могу үйдү. Кадастр документтерин тактагыла. Мына расширение алыш керек забор. Могу да алыш керек. Көрдүңөрбү? Расширение кылайлы. Могу да биягында алгыла, тияка чейин. Карагыла. Бул жер чоңойсо дагы сонун болот. Ооба, чоңоюш керек, ооба. Бияк ак бура уже, а? Ооба, мына жер ак бура, ушул жерде мына. Могу эмне болгон здание? Бул Акмөр деген зона. Я. Эмени, так, УМС. Толкун. Замирбек Башевич, могуну тактагылачы. Кана УМС, кадастр, архитектура. Могул жерди тактагылачы, могул жерди. Ачсын могулар, карачы. Эме го. Суунун бою да мынаны ачтыш керек мына баардыгын. Эгер эме УМС. Жок, бул мына актан, ана актан да бир көрсөтүп коелу. Жок, актанды көрсөтөт. Бу ак бура, э? Муну ким төгөт муну мусорду? Ой, таңгы. Ак бура да. Ак бура муну. Мугун бурган көрдүңүзбү ана? Узкий кылып койду, аны карасаңыз. Кече жакында эле төгүп атат мыналар. Кече жакында жасап кетти, актан эс алуу деп борбор. Бул да мына Мырзахматовдун немеси. Могуларды бүт алдырыш керек экен да. Бул баарын алдыргыла, булар баары мыйзамсыз да баардыгы. Биздин баланста турат бул, арендага ачкан. Арендада турат да? Ооба. Жакыраак болду. Тактагыла, арендасы канча экен, мага бүгүн алып бергилечи. Айтпагыла, тапшырманы берип, мага алып бергиле, канча аренда төлөйт экен. Ооба, баарын арендасын тактай бергиле, мага канча аренда төлөйт экен. Эме, ким? Неме, бул жак мага караштуу. Канча төлөйсүң? Жок, биз илгертен бери Жок, канча төлөйсүң? Биздики налогубузду текшерип көрүш керек. Аренда, канча төлөйсүң? Мэрияга. Мэрияга. Бизге бул немеге Жок, канча төлөйсүң? Жок, канча төлөйсүң? А, все, түшүндүм. Болду, түшүндүм. Хорошо. Так, арендасын арендага отургузгула. Жок, канча төлөйт булар? Мынаны 150 миң төлөйт. Жылынабы? Жок, айына төлөт. Айына төлөт. До конца көп деп атат. Бар, алмат бар бизде. Бар, тактагыла. Тактайбыз. Баарды биздин жерби, бизде отурабы арендада? Мына, моунда тактагыла. Так, могу жолду ачыш керек экен мына. Түшүндүм. Түшүндүм, болду. Тетигин да карагыла. Тетиги да биздеби? Арендада бар. Ушак буранын боюнда канча эс алуу борбору бар, баарын карап мага айтасың, түшүндүңбү? Я. Жердин баары ушул жерде экен да. Түшүндүм. Так, мону жылдырыш керек экен, забордучу. Мына жерден эле жылганбыз да, мына заборду курганда водозабор жылдырган. Сот иши жүрүп атат, алабыз. Муниципалитетке алабыз. Түшүндүңөрбү? Ана мына көпөрдө азыр эми почти аварийный болуп калды да. Шашпай туруңуз, шашпай. Чекеден айткыла, азыр баардыгын жүктөп койдуңар магачы. Шашпагыла. Шашпагыла. Мына жер экен да. Я. Эшиги ачылабы экен? Охранасы болсо керек. Эми наркы мындай басып кетсе болсо керек, мына ачык болсо. Так, эмени Замирбек Башевич, мына жолду тапшырма бериң балдаргачы. Карайлы. Бул эми кичине расширение кылып туруп бир 4 метр кылып салып койсок болот деп жолду. Ооба, ооба. Анан суунун боюнда басса эртең менен сонун ден соолук. Ооба, ооба. Ушул жерден басышат эртең менен, чуркашат. Түшүндүм. Тосулуп калып баса албай калып. Значит, басканга жер жок. Азыр мына жерде айылдын аты эмне? Жапаров дедиңизби? Ражапов көчөсү. Ражапов көчөсү. Ооба, Ражапов көчөсүн и уруңар эмне дедиңер? Жапаров айылы деп коет. Жакып. Ооба, Жакып. Значит, жакыныраак тургула аксакалдар. Жетекчилер мынара качып тургула. Семерге орун басарыма тапшырма берип атам. Ошол жерде жана түштүк го спусктан. Ошол жерде жанагы сел аракты тазалайт, оборотго тапшырманы бердик, 3 күн ичинде тазалап бүтөсүз, техникалар бар, тазалап бүтөсүз. Бүтүшүңүз менен эмеге айтасыз, Замирбек Башевичке жолду расширение кылып, снос боюнча расширение кылып бересиз, ошону сонун кылып асфальт кылып берели. Макулбу? Эч канча эме жок экен. Ошол балдар ыраазы болуп калсын. Түшүндүңөр, а? Все болду. Алла ыраазы болсун. Болду. Алла ыраазы болсун. Ооба. Өтө жакшы болгон. Ооба, асфальтты жасап беребиз. Так, теперь мол жерде Шаруака. Мынабу снос боюнча жакшылап ойлонгулабы. Азыр сиз айткан маселе боюнча 50 сантиметр менен эч нерсе чечилбейт. Биз бери дегенде 4 так 5 жылыш керек. Анан азыр бизди эметип личный расход кылып, ага проект жасатырып, аны техника алып келип, түрттүрүп, эл үзүүчү боло турган болсо, биз аны кийин биз минуска кетип калабыз. Ага кеткен көчөнү, акчаны биз лучше мынабу Ражапов көчөнү асфальт кылып коебуз. Ошон үчүн эл менен жакшылап макулдашкыла. Мына Саргалчиева көчөдө аксакалдар өзү топтолуп чыгып айтты, мага техникаң да кереги жок деди. Балдарың да кереги жок. Биз өзүбүз чогулду маале, чогулуп өздөрү бузуп алды. Анан бересиздер бири-бириңерди укпайт экенсиңер. Бири кандай мамиле кылсаңыз ошондой мамиле кылып беребиз. Ооба. Эң жакшы сол, эң жакшы вариант сол. Ошондойбу? Всё, анда бирдей мамиле кыла беребиз анда. Эл катары. Эл катары. Всё, эл катары болсунбу? Всё, анда тапшырманы бериң балдарга. Так, архитектура, кадастр бар, ченеп, сносу жазгыла, всё, бир 10 күн срок бергиле, эме кылгандай. Сносту баштайбыз. Ыңгайлуу жагынан тротуар жасап беребиз. Макулбу? Всё, башка эме жок. Кечиресиз. Баягы көпүрө дедик го, айтып аткан. Ошол жака бир убактыңыз болсо, эртеге да бир келгенде келебиз эртең. Кудай кааласа. Шаардын жарым бюджетин ал жакта кыла тургандар бар. Сомбек Калматович, эртең көпүрөдө жолугушабыз жанагы жерде. Ошол жол как раз баягы альтернативдик жол бар. Алты Южныйга көрсөтөсүз. Көрсөтөсүз. Неме айтты? Жанагы эме айтты. Кана аба бата бериңиз. Амин. Бүгүнкү болдубу? Болду, бүттү, аба ишке барышыбыз керек. Эртең келет, эртең. Сиз го бекерчисиз, аба. Саат 8 болду. Амин. Эй жараткан Алла. Амин. Өзүң улуу затсың, өзүң кудуреттүү затсың, өзүң боорукер затсың. Ушул биздин шаардын жетекчиси мындай бир Жеңишбек Кермаматовичке ийгилик Бер Алла Таалам. Ушу баштаган иштерин акырына чыгарып алсын. Амин. Ийгиликтүү чыгарып алсын. Амин. Аллаху акбар. Келип кеткениңизге өтө.